Малика Дина арыз мұңын айтқандар бұлар сынчылар. Қырғызстандын эмгек сіңірген артисті Үрчи Дина Рақулованың қызы Малика Дина Инстаграм барақчасына арқандай ракурста түшкөн сүрөттөрүн жүктөп философиялык ой толгосун жазды. Ал сүрөттөрүн жүктөп төмөнкүдөй пикирин жазды. Эч качан арыз мұңарды айтпагыла. Сиздин күчтүү, энергиялуу, шаттыкка толгон инсан катары оң жагынан гана билиши керек. Арыз мұңын айткандар булар сынчылар. Алар ар дайым терс жактарын издеп келишет. Мындай адамдар элдерди үркүтүшөт жана чанда гана ийгиликтерге жетишет. Психологиялык көз караш менен караганда бардыгы эки жол жаралат. Биринчи аң сезимде, андан соң чыныгы көрүнүштү. Оң гана жака токтолуңуз. Бакытка жетүүдөгү белгиленген жолуңузду бирөө жарым бузуп, кайрып кетпес үчүн ички дүйнөңүздү бекем болуңуз. Сиз эмнени каалайсыз? Ошол жөнүндө элестетип жана ага терең ишеничте болуңуз. Ал сөзсүз түрдө ишке ашат, деп билдирүү жазды. Маалымат булагы Заманча Кеткейжи. Үрчи өтө жаш жана өтө карыс студенттер музыкалык билимге ээ болушту. Үрчи Нурматсадыров ББС Рабишан Алиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде окуусун аяктап дипломдук ишин жактады. Бул тууралуу жакшы жаңылык менен Нурмат өзү кабарлады. Садыров аталган окуу жайдын учурдагы деканы, Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти, билим берүү жана маданияттын отличниги Асель Турдалиева менен түшкөн видео тасмасын бөлүштү. Видеодо Турдалиева: "Мени уят кылбай, кафедраны уят кылбай, дипломдук ишиңерди мыкты деңгээлде жактаганыңар үчүн силерге дагы рахмат. Толук кандуу дипломдо специалист болушуңар менен куттуктайм. Өтө жаш жана өтө карыс студенттер" деп тамашага салган. Декан өз учурунда студенттерине чыгармачылык ийгиликтерди каалаган. Ал эми Нурмат Садыров өзү бул тууралуу ББС Рабишан Алиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин мугалимдерине ыраазычылык билдирем деген. Маалымат булагы Барометр Кеткейжи.